Бисмилла. Ассалому алейкум, кымбаттуу биздин катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Аравандан чыгарылыш, Араванда жыргалдан ушундай саман сары аттын маалыматы айтылат, достор. Саман ат издегендер, мына ат чыкты. Атты көрүп маалымат алыңыздар, атты көрүп баалаңыздар, туугандар. Биз жыргалдан мүнөздөмөсүн алып, атты жанынан, жакындан тартып көрсөтө берели. Жыргалбай, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыңбы, Жыргал? Жакшы, рахмат, Самыр ака. Келип калдык, тынчсыңбы? Секин, Аллага шүгүр, өзүңүз тынчпы? Бүгүн саман сары чыгат экен, а? Ооба, Гүлсары деп ушуну чыгарабыз, ака. Гүлсары ат. Гүлсары кайман аты. Сыны жагынан сындуу ат экен. Бул Гүлсары мындай такшалган аттарданбы? Бул өтө такшалган ат, ака. Такшалган ат. Такшалган. Бул ноокаттан келди. Ноокатта чабылып жүргөн ат. Ноокаттын кыргыз жылкыларынан. Кыргыз жылкылардан. Бул Чоң жыйындарда аттын жүргөн ат экен, ака. Чабылып, такшалып, өтө жакшы ат деп бердим. Улагына таамай, Кулагы кыскасы. таамай, кудай кааласа. Үйүрүнөчү? Үйүрүнү сурабадым ачыгычы. Үйүрүн сурап коем а чалган адамдаргачы. Үйүрүн Сурап койсо болот, а? Ушу улагыны сурадым, улагы өтө күчтүү деди. Бирок мындай текилиги кандай экен, такилиги? Такилиги жакшы экен, бирок Жакшыбы? мына жанынан ат бат өтүп, тайпай өссө, баягындай болуп кишинеп болбой калып атат. Эми аттын немеси кандай, жаштары кандай, толук Бул маалымат жашына берчи. Келсек, ака, мына жазга 8 жашар болот экен. Жазга 8 жашар болот, 5 асы 8 жашка болот. Толот экен, ооба, 5 асы болуп калабы мына жазга. 5 асы экен да. Анан боюна келсек, 1.57 экен бою. Бою 1.57. Ооба, бою 1.57. Жоош бекен ат? Өтө жоош экен, кармап неткени эле өтө жоош, ака. Өткөнкү корабль эмне болду, корабль? Корабль өткөндө чыгышы менен эле кетти, ака, ал. Сатылды. Ооба, сатылды. Форма корабль окшош экен, а, мына? Ооба, бул деле өтө узун ат, Самыр ака. Узун ат экен да. Үстү дагы вообще толат экен. Моюндары узун, аркасы, алды бирдей ат экен да. Бутунда байлапсың, жоош жагын Бул көрсөтүп жооштуктун койдуң. белгиси, Самыр ака. Ошого байлап койдум да. Бул такшалган аттын тарбиясы кандай? Тарбиясы вообще келип калган бул, ака. Бураганда буроолору жакшы. Өтө зор, бул чабылып, такшалып калган ат. Жеңилдигичи? Жеңилдиги дагы өтө жеңил ат. Жеңилби? Чабыла берип, такшалып калган ат. Эки жака буруп койчу. Буроолору дагы жайында, ака. Буроолорун көрүп коелу. Саман сары, Бурай. кайман аты гүл сары. Оңго. Жена. Эми буроосун солго кылалы, туугандар. Эки бети бирдей. Бирдей, ака, эки жак. Күнү сыпал көп кыйнабай эле баягындай кылып коелу. 1.57 сантиметрдеги бою бар. Ооба. Туягында проблема жокпу? Жок, ака. Вообще таптаза буттарычы. Таза туяк, а? Таза туяк. Жена. Мингенде, минип атканда неме болбойт? Жок, андай адаты жок, ака. Нары бери ойдолоп. Ойнолоктобойт. Өтө мындай жоош ат. Дыханиясычы? Дыханиясы дагы өтө жакшы, ака. Бир үстүн көргөзүп кой, а? Үстүн көргөзүп коеюн, а. Үстү дагы өтө толат, ака, мына. Жаныбардан бир саман кулун ала турган ат экен да. Үстү тола. Тээп тиштебедиби? Жок, ака, андай адаты жок. Андай заттары жок, а? Ана бастырчы. Мына, туугандар. Саман аттын баскан басыгын көрөлү. Кое беребиз жокпу? Коюруп коебуз бир эки. Бир кое берип койсуңбу, анан келип. Достор, самандын чуркаганына баа бериңиздер. Эгерде жаккан болсо, баасын эле коелу. Жакшы. Оозу дагы жумшак экен, а? Ооз жумшак, Самыр ака. Ооз жумшак. Так. Такага турушу кандай деди? Такага дагы жоош деп берди, Самыр ака. Деди. Такалары бар экен, мен такалатпадым. Такасы жакшы деп берди мага да. Эми баасын айтам да. Баасыны жеңил эле коебуз, Самыр ака, өзүгө келгенде карап элечи. Ооба, ошондо бир баас. Баасыны 2200гө коюп коебуз. 2200 Ооба, доллар. кичине талаша турган кылып эле, ака. Сатып талаша турган кылып койдуң го. Ишти жүргүзүш керек, ака. Ооба. Болду анда. Жена. Өтө талаша турган ат болуп кетти. Ооба. Номериңди айтып кой. Номер 220 менен 87, жок, 78 87 92. Бул Кыргызстан номери, а? Кыргызстан номерим. WhatsApp номерим айтсам, +7953 410 56 58, ака. 56 58. Саман аттын Өтө баасы буру, ака. өтө жеңил баага бааланып калды, туугандар. Анда эмесе Жыргал номерин экранга жазып койдум. Соодага берекедейли дагы. Чыгарышты жыйынтыктайбыз. Э, жан. Базарыңа берсин, Жыргал. Рахмат, Самыр ака, айтканыңыз келсин, а. Тынч бол.